Жылым 1 айдай өткөн соң, кайрадан барамын айылга. Жаздын күнү. Жөнөдү жигит сапарга. Ассалому алейкум, туугандар, мекендештер, Сезим Сүйүү каналынын катталуучулары, баардыгыңыздарга салам. Туугандар, туткан орозоңуздар кабыл болсун. Жана ошондой эле мен сиздерге жаңылык менен келдим, туугандар. Акыркы шанс, 160тай гана билет калды Датка каналында болуп аткан 17-оюнда. Датка каналына обязательно катталып кетиңиздер, туугандар, анткени 21-число күнү Москва сааты боюнча 18:00, Кыргызстан сааты боюнча 21:00дө буюрса финалды баштайбыз. Билеттер бар, туугандар, азыркы учурда бир 160тай гана билет калды. Дагы бир жолу кайталай кетейин, алып жетишип калыңыздар. Билеттердин баалары 1500 миңден, жалпы саны 1700 болчу. Приздерге келе турган болсок, 173 приз бар, ал жака жалаң гана акчалай сыйлыктар кирет. Ошондо 500 миңден бир конверт, 100 миңден эки конверт, 50 миңден 10 конверт, 140 конверттин баардыгы 7000ден жана ошондой эле 20 уюлдук телефон коюлган. Жана ошондой эле эң көп билет алган адамга биздин атыбыздан iPhone 13 белек берилет. Туугандар, билеттерди алам десеңиздер, экранда көрсөтүлүп турган номерлерге кайрылып алсаңыздар болот. Ушул номерге WhatsApp жана ошондой эле Сбербанк байланышкан. Биринчи Сбербанк акчаны салып туруп, WhatsAppтан чекти жөнөтүп, аты жөнүңүздөрдү жазып койсоңуздар, мен сиздерге бир сутканын ичинде билетиңиздерди жазып берем. Же болбосо Кыргызстандан алам десеңиздер, ушул номерге WhatsAppка кайрылсаңыздар, мен сиздерге Эсомдун же болбосо Мелькарттын номерлерин жөнөтөм. Ошол, баардыгыңыздарга ийгилик. Буюрса, бир күн калды, туугандар, алып жетишип калыңыздар. Буюрса, финалда көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.